Мен Ильич, Жалал Абад областынын Чаткал районунун Курулуш айылынын тургуну боломун. Бешарал мамлекеттик жаратылыш коргоосунда 18 жылдан бери эмгектенемин. Азыр илимий кызматкер болуп иштейм. Fauna Flora International өкүлдөрү менен талаа экспедициясына кетип жатабыз. Ошол себептен азыр баардыгыбыз даярданып жатабыз. Бул участка 34.447 жалпы аянты. Баардыгы бирип 9 киши эмгектенет. Азыр бара турган кең бул участкасы мезгил суйру бар, апкотторду кыдырабыз. Ал жерге барып алып, кандай таралышы, кандай көбөйүшү, азайышы ушуларга байкоо жүргүзөбүз. Бул долбоор Бешарал мамлекеттик коргоосундагы мезбир суурун, ошондой эле башка жапайы жаныбарларды сактоо боюнча 2 жылдык долбоор. Долбоорду CPF донору каржылайт дагы. Биз Кыргызстандагы Улуу Британиянын Фауна жана Флора уюму ишке ашырып атабыз. Бүгүнкү келген максатыбыз ушул Бешарал мамлекеттик коргоосундагы мезбир суурунун популяциясын эсептөө. Ошондой эле башка да жаныбарларды эсептеп, ошол боюнча жаңы методика менен эсептеп, санын чыгарып кетүү. Былтыр дагы санын санап келгенбиз. Ошону быйыл менен дагы санап, ошо менен кандайдыр бир жакшы жыйынтыкка жетебиз деген оюбуз бар. Долбоордун негизги максаты 4 компоненттен турат. 4 компонент. Ал жерде ошол биринчи компоненти жапайы жаныбарларды, ошонун ичинде мезбир суурун сактоо боюнча биринчи компоненти, экинчи компоненти болсо бул ошол коркунучтар, кайсы коркунучтар бар мезбир сууруна жана башка жаныбарларга, ошолорду аныктоо. Үчүнчү долбоор бул болсо жергиликтүү элдер менен иш жүргүзүү, коруктун кызматкерлери менен жергиликтүү элдин ортосунда диалог түзүү. Жана төртүнчү коруктун иштеген кызматкерлеринин билимин жогорулатуу жана ошондой эле материалдык техникалык базасын жакшыртуу компоненттери менен иш алып барып атабыз. Мезбир сууру бул Батыш Тянь-Шандын эндемик түрү жана Кыргызстандын Кызыл китебине катталган жаныбардын түрү. Суур негизинен 2200 жана 3000 бийиктиктеги аралыктарда кездешет. Мезбир сууруна болгон коркунучтардын негизгиси бул мал багуу. Союз мезгилинде коруктун аймагында малчылардын иттери, малчылар көп зыян келтирген ал мезбир сууруна. Ошол себептерден ал мезбир суурунун саны кескин азайып кеткен. Акыркы 20 жылдарда коруктун аймагында мал багуу жок, ошондуктан санынын көбөйүшү байкалууда. Tasavvur qiling, sug'ur yo'qolib ketsa, sug'ur bilan oziqlanuvchi hayvonlar o'ljasiz qoladi. Aytaylik, qor barsi, silovsin yoki ayiq yoki burgut. Uni ovqiluvchi hayvonlar ham Qizil kitobga kiritilgan. Ularning soni ham keskin yanada kamayib ketadi. Chatkal davlat biosfera qo'riqxonasining 24706 gektar yeri bor. GPS yordamida harakatlanib, yashaydiganin, yashamaydiganin shu haqida ma'lumot yig'ish. Sug'ur bizga yaqin bo'lgani uchun bizning hududda ham bor, bu yerda ham bor-da. Uchotlarda bizga kelamiz, bular borsa, hisoblar yanada to'g'ri bo'ladi. Keyin sug'urga yetkaziladigan zararlarni birgalikda bartaraf etish mumkin. Bu qo'riqxonalar bilan hamkorlikda fikr almashib, shartnomalar bilan ishlasa yanada yaxshi bo'ladi. Ömrüm köp ketken şu Qoruq Жаллаш мамлекеттик коргоосунда болду. Ал жерде күнү түнү да иштеген күндөр болду.
Бул ишти ушу жүрөгүм менен, жан дилим менен иштеп келемин ушул убакка чейин. Корук бул биздин экинчи үйүбүз болуп калган. Азыркы ушу моментте деле жашоонун эң көп эле ушу корукка байланыштуу. Флора фаунанын өкүлдөрү менен иштешкенден бери фото капканы койгонду үйрөндүк, GPS менен иштөөнү үйрөндүк. Жана фотоаппарат, дрондорду иштеткенден эми үйрөнө баштайбыз. Мурун сайыш мезгилинде колхозба көп болгон да, мал чарба, фермер дегендер. Ошол убакта эми койлор көп чыккан, чабандар көп болгон. Могу жерде жүргөн суурларга бир аз зыян тийген да, баягы мал көптүгүнөн, адам көптүгүнөн, иттер мал кайтарган болгон, үрүп, аркы адам көп жүргөндөн булар үркүп, чочушуп, алыстап кеткен толордончу, өздөрүнүн жайлоо местоларынан. Азыр эми сайыш тарагандан кийин бул колхоздун малдары тарап, азыр ар ким өзүнүн жеке менчик малдарын алып чыгып, чабандар азайып кетти. Кайра бул жаныбарлар өзүн көбөйө баштады. Жайыт талаш эми азыр элде мал көбөйүп атат, ар ким өзүнчө чыгып атат, жайыт, жакшы жайыттарды издеп барып атат да. Кайсы жерде суур жанагы бар болсо, чабан ошол жерге барса эми бир аз коркунуч болот суурларгачы. Адам бар болот, иттер үрөт, малдары жайылат ал жерде бар, чочуйт. Суур деген бул эми тыныч жашаган жаныбар да бул. Бул жактан барып калса эми мал, адамды көрсө эми чочуйт ал жаныбар. Эми жогорулап кете берет, башка жакка көчүп кетиши мүмкүн баягы жайытын которуп.